Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу достор, биз көпчүлүктүн суроо талабынан кийин жаңы долбоорду ишке түшүрүп жатабыз. Долбоорубуздун аталышы «Сабактарга жетишүү» деп аталат. Бул долбоордун эң негизги максаты — Кыргызстанда араб тили жаатында билим алып жаткан студенттерге көмөктөшүү. Биз аларга кантип көмөктөшөбүз? Биз аларга өздөрү окуп жаткан предметтердеги кээ бир түшүнбөй калган же артта калып калган темаларды түшүндүрүүгө көмөктөшөбүз. Мисалы үчүн, сиз грамматикадан, морфологиядан же фонетикадан, деги эле араб тили жаатында кандай түшүнбөй калган темалар болсо, аларды иреттеңиз, список кылыңыз жана бизге WhatsApp аркылуу жөнөтүңүз. Биз ал темаларды карап, расписание коюп жана Zoom тиркемеси аркылуу сизге түз байланышка чыгып, ошол түшүнбөй калган темаларды түшүндүрүүгө жардам беребиз. Окуп жаткан студенттерге ийгиликтерди каалайбыз. Биз менен байланышка чыгыңыздар, урматтуу достор. Биз колубуздан келишинче сиздерге жардам берүүгө ар дайым даярбыз.